Экинчиден, ушу өзүбүздү айлана биздин Элберген катышуучуларга бияктан биз чогулган байкелерибиз да нарындан бери келип отурушат жерде. Силерге да чоң рахмат, жол аркылуу бияка келип, биздин ушундай кубанычты чогулуш менен бөлүшүп атканыңарга. Анан мен ойлойм, ушул жерде күрөшүп аткан балбандардын баары келечекте Кыргызстандын желегин дүйнөгө тааныткан, эң болбой калды дегенде Кыргызстандын керегине жараган, мен кыргызмын деген жакшы жакшы инсандар чыгат деп. Баарыңарга чоң рахмат. Сөз кезеги алыстан келген Кочкор районунун машыктыруучусу Ажы уулу Нурбек агага берели. Ассаламу алейкум, урматтуу спортсмендер, урматтуу Кара-Балта тургундары. Мындай Калба районунда эркин күрөш боюнча жаштарды өнүктүрөбүз деп, бул өзү ден соолуктун булагы, келечекте чемпиондо чыгып, жакшы иштер, жакшы иштер. Үстү жеңсин, силерге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Рахмат.